келе турган командалардын курамдары менен тааныштырып өтсөк. Саламатсыздарбы да? Нурел Мырзаканов. Эми тепсе болот. Мына тоскоолдук кылган эч ким жок. Гол. Мына бул беттештеги ошентип эсеп ачылып кетти. Тоонга киргизип алышты. Тайпанын ичине жүктөсө болот. Абадан соптук гол. Жана офсайд дейт. Гол эмес экен демек. Жана ушул жерден соккузатса болот. Дагы бир соккуу гол. Бирок офсайдбы? Менин оюмча офсайд болуп калды окшойт ушул жерде. Бирок кайрадан эле жалап аталган. Жакшы сонун пас. Гол. Дарбазачы каршы эпкинде кармалып калды. Ал эми таймдын бүтөрүнө. Жана кезектеги мына керемет голго силер көрдүңүздөр. Жалабаттын курамында оюнчуларды алмаштыруу. Тот назар кезектеги алардын дагы бир чабуулу ушул жерден соккуу узашы керек беле. Мына гол. Топ жай гана жүргүлүп барып алыс берсин. Эң башкысы ой азыр керемет соккуу. Үстүн көтөрүшкө тийип кайтты. Пас андан ары жетти өз максатына соккуу. Гол эмес, эки дарбазага таамай барып атат. Азыр болсо мына гол дагы бир. Өтө жогору кылдамдык менен келип туруп каршы эпкинден топту дарбаза торуна. Азыр сонун пас. Дарбазачынын өзүнө тээп алды бул ирет. Ошол эле калынат. Бул биздин кыргыз спортуна кошкон салым болот. Ой азыр сонун ушул жерде. Чабуул орун алды соккуу, бирок бул топ бүгүнкү оюн күнүнүн акыркы минутасы, бирок ага кошумча мүнөт берилет го деген ойдомун. Жок дегенде бир мүнөт кошулушу керек. Гол. Жок, гол эмеспи, төрөшкө тийип кайтты. Мына эми гол жаралды. Ошентип Талас өзүнүн сөзүн Беков топту тепти. Ошентип алгачкы турнир күнүндө бир гана нарын гол жарата алган.